Кутмандуу күн мекендештер, кезектеги сделкабыз Росбанкта болуп өттү. Кардарыбыз Беркова Айчүрөк эжекебиз биздин компанияга мындан 1 ай мурун кайрылган. Азыр болсо сделкасы болуп өттү. Сделка эмнеден башталат? Албетте бул одобрениеден башталыш керек. Себеби одобрение бул акча. Ошол акчага ылайык биз үй карап баштайбыз. Кардарыбыз жөнүндө айтсам, Москвага токтолушкан, себеби прописка маселеси болгон. Өзүңүздөр билгендей эле, ошо Айчүрөк эже менен азыр сүйлөшүп сурадым, эмне үчүн Москвадан үй алганга токтолдуңуздар десем, именно ошо прописка маселеси үчүн деп айтты. Турак жай жөнүндө айтсам, Щербинкадан алды, 44 квадрат, баасын дагы өзү айтып кетсин. Кандай эмоция болуп атат азыр? Жакшы үй алган, баягы мындайча айтканда баягы кубанычың ичиңе батпай, эмнени сүйлөшүп билбей кичине сүрдөп атам камерага. Жакшы, силер менен Самаранын командасы силерге чоң рахмат. Мен үй алам деп башынан баштаганда Самаранын ошо офиске келиңиз ака. Мынерден мынтип телефондон түшүндүрсөм, баары бир болбойт. Келиңиз офиске дегенен офиске барып, анан ушундай мага Москвадан бир үйлөрдү карадык. Ошентип Щербинкага токтолдук. Жакшы. Силерге рахмат чоң. Ишиңерге ийгилик. Башка мекендештериме дагы айтарым. Алар да алышсын. Силер менен байланышып алса тез эле бүтөт экен. Мына өзүм көзүм менен көрүп отурам. Жакшы. Айчүрөк эжекебизден дагы отзывын угалы, себеби үйгө келгенде негизи убакыттын баары үйгө кетет. Анан эмнесине карадыңыздар? Биринчи түшүндүк, что московский прописка болуш керек деп. Щербинкадан караганда бир аз кымбатыраак үйдү караган. Эмне үчүн Щербинка менен ошол башка бир квартиранын ортосунда калдыңыздар? Биз көп жерде көп квартираларды карадык. Көп квартираларды карап, ичин кандай ауралардын баарын карап, негедир ушул Щербинкадан биринчи эле объявление чыкканда эле ушул Щербинканы тандап эле сразу эле барып көрдүк. Жакты, сразу айттык. Бир ай көргөндө эле өзү мындай аурасы неме кылып калды да. Анан барып көрүш керек. Жакканда сразу жакты дедик, ошол сразу жаккан нерсени алыш керек болуп калды. Ошол силерге кайрылдык. Ооба, биринчи мекендештер, негизи үйгө келгенде өзүңүздөрдүн каалооңуздарды эске алып туруп издесеңиздер жакшы. Себеби сиздер жашайсыздар тазаган үйдө, албетте сиздердин каалооңуздарды дагы албетте эске алабыз. Барып өзүңүздөр көрөсүздөр. Баягы үйгө киргенде дагы балким саткан адамдар дагы сиздерди жактырып калат. Азыр Айчүрөк эже менен дагы сүйлөштүк. Киргенде эле прям саткандар дагы тааныйт. Адерки баягы үйлөрдү көрүп, баягы сразу эле баягы көңүлүңө жакпай, баягы босо-босонан киргенде эле мындай жакпай калат экен да үй. Анан өзү бир жакканда уже сен уже кирип баратканда эле баягы доңдун сыртынан эле кирип баратканда что-то мындай башкача болду да. Анан кирип комнаталарын көргөндөн эле болду. Өзүмчө эле баягы ичимен чечим чыгарып атам, ушуга токтойм депчи. Ошентип токтолуп Ушундай мекендештер, кезектеги дагы бир бактылуу кардарыбыз турак жайга ээ болду. Москвадан регистрациясы өтсө, үйүнө дагы барабыз, жакын күндөрдө. Анан накталай, нак акчага алган сонун, бирок дагы бир альтернативасы бул ипотека. Ипотеканы алганда албетте биринчи кезекте өзүңүздөрдүн доходуңарды эске алышыңыздар керек. Анан ошого таянып туруп ипотекага алып, досрочный погашение бар, рефинансирование кылсаңыздар болот. Азыр үйлөрдүн баалары дагы көп. Щербинканы айтсам, московский пропискага кирет, баягы кеберкилерге могу кичинекей кыска садикке бериш керек болуп калды. Московский прописка үчүн алды. Ушун пропискага бере албай, садикке бара албай жаман кыйналдык да. Мунун паспорту болгону менен, российский паспорт болгону менен, баары бир эле прописка жок болсо, жөнөкөй эле баягы кыргыз паспорттон айырмасы жок экен да. Прописка, регистрация ушул жагынан жаман кыйналдык да. Биздин компаниянын атынан, анын ичинен Самара Нарматованын атынан сиздерди куттуктайбыз. Турак жайлуу болушуңуздар менен
Мекендештер, сиздер дагы ойлонбостон, эгерде кошумча ипотека боюнча турак жай жөнүндө сурооңуздар болсо, албетте консультацияга келсеңиздер болот. Биздин офистер Москва, Екатеринбург, Санкт-Петербург жана дагы Новосибирск шаарларында бар. Күн сайын иштейбиз. Көрсөтүлгөн телефондорго байланышып, жакшы комментарийлерди жазып коюңуздар. Күтөбүз. Бүгін мекендештер KG недвижимость агенттигинде 18 март Росбанкта Айчүрөк эжекебиздин сделкасы болуп өткөн. 30 март ачкычын алып отурабыз. Кубанычыбыз койнубузга батпай. Ошо мекендештер эгерде үй алам десеңиздер, күндөр деле бат өтүп кетет, ачкыч алуу күн дагы келет ушинтип. Бул жак жөнүндө МСДге жакын 5 мүнөткө жетсе болот. Анан кошуналар дагы кыргыз мекендештер өздөрүнүн дагы ой пикирлери бар. Айчүрөк эже, Замир байке, эмоцияңыздар менен бөлүшүп кетсеңиздер. Эмоция өтө кубанычтамын. KG недвижимость агенттигине өтө ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Биздин ушундай үй тандоодо кичине каприздерибиз болуп атты. Аларды чыдап көтөрүп атканыңарга рахмат. Ушу ишиңерге ийгилик каалайбыз. Өтө кубанычтамын. Дагы эле ишене албай турам. Что мен үйүмө келгениме, өзүм үйүм деп наконец-то кубанып отурам. Балдарым пропискага коюп кенен школго барып дегендей. Ооба, ошол. Рахмат силерге чоң. Ишиңерге ийгилик каалайм. Замир байке, Чоң рахмат силерге, карындашым. Ишиңерге ийгилик. Биз кубанычыбыз койнубузга батпай, сүйүнүп турган кезибиз. Бүгүн күлүчтү колубузга алып, куттуу үйүбүзгө бисмилла деп кирдик. Мекендештерге айтарым, силер дагы алсаңар болот экен. Биз коркуп бир 3-4 жыл ушинтип бойлонуп, кандай болот, кантип төлөйбүз, кандай болот экен деп жүрдүк. Акыры ушу чечимге келип, ушул үй жагып алдык, тез эле бүттү, Кудай кааласа. Эс болсо Москвага карайт.
прописка, регистрация дегенден кыйналып ушинтип үй алышка туура келди. Карындаштарыбызга байланыштык. Бир пас эле бир айдын арак бирагы мынтип кирип калдык. Чоң рахмат, иштей бергиле силерге. Ошол мекендештер эгерде ар бир айтылып кеткендей эле ар бир кайрылган агентство, ар бир кайрылган кардардын ситуациясы бири-бирине окшобойт. Ар ким өзүнүн каалаган районунан таап беребиз. Ал болсо ипотеканын одобрениясына, суммасына жараша болот да. Замир байке менен Айчүрөк эже буга чейин Москвадан карашкан, Домодедово метродон. Бирок ежемесячный төлөмгө карап туруп, башка жакты карап, Щербинкага токтолгон. Москвага кирген. Щербинкадан үйлөр Москвага караганда бир аз болсо да арзаныраак. 8 миллион 400гө түштү. 8 миллион 400гө түштү. Домодедоводагы 10 миллион 400. Ооба. Эми 2 миллион разница болуп атат. Негизи ремонттуну айтылып кеткенде себеби главный квадрат метри Москва үчүн эшиктер отдельный болсо, туалет ваннасы отдельный болсо, эң башкысы ошол да. Ремонттуну сиздер баары бир деле өзүңүздөргө ыңгайлаштырып, өзүңүздөрдүн табитиңиздерге келечекте жасап алсаңыздар болот. Сиздер дагы аракет кылып көрүңүздөр. Сөзсүз биз аягына чейин көмөк көргөздүк, жардамыбызды көргөзөбүз. Биз Россиянын бардык аймагында турак жай алып берүүгө жардам беребиз. Кайрылыңыздар. Куттуктайм сиздерди KG недвижимость агенттигинен. Ошол мекендештер жакшы комментарийлерди, куттуктоолорду күтөбүз.